Саламатсыздарбы! Мына мен бир коробка Билиром ичип бүттүм. Мына кийинки коробканы ачып атам. Ачканда мынандай болот. Мына караңыздар, мынау медный стаканчиги, мына жерде эки, мына караңыздар, эки бөтөлкө Билиром болот, эки бутылка. Мына бир бутылкасы, мына мына экинчи бутылкасы. Значит, бул Билирон, мына буну дагы ача элекмин. Мунун баардыгы новый, караңыздар, новый. Мына новыйында мынандай болот. Мунун баары новый. Пока төрт коробка алдым өзүмө. Себеби мен былтыр көзүм бир жагы 50%, бир жагы 60% көрүп калган. Ушу Билирондон бир коробка ичкенден кийин менин көзүм вместо 50 80%, 60тын ордуна 90% көрүп калды. Мына бир жак бутум, тизем сынган, ошону баса албайт элем, лестницадан чыга албайт элем. Ошого шыпылдап кадимкидей чыгып калганыма байланыштуу быйыл ушундай төрт коробка алып алдым. Эми бирөөнүн ичи бүттү, мына аз калды бул. Мына экинчисин бүгүн ачып атам, көрүп атасыздар. Баарыңыздарга ден соолук каалайм. Кимде буттарында артроз болсо, артрит болсо, көзү начар көрүп атса, ушул Билиронду алыңыздар. Ден соолук биринчи байлык, ден соолуктан ашкан эчтеке жок экен бул дүйнөдө.